Буга чейин атайы бөбөктөргө арналган сулуулук салондорун Европа өлкөлөрүнөн көрүп келсек, бүгүнкү күндө мындай кызмат көрсөтүүлөр биздин өлкөдө да ачылып, иш алып бара башташкан. Которые не хотят стричься или когда-то. Биздин жумуштун негизги өзгөчөлүгү: биз 6 айлык ымыркайлардан тарта 2 жашка чейинки балдарды кабыл алып, ата энелер каалаган чач жасалганы жасап беребиз. Ошондой эле бизде балдарды алаксытуу үчүн баардык шарттар каралгандыктан, буга чейин чачын алдырбай чыр салган балдарын да көпчүлүгү бизге алып келишет. В мультфильм мы включаем то, что они любят. Бул салонго күнүнө жок дегенде 10дой бөбөк келип турат. Ал эми дем алыш жана майрам күндөрү 30га жакын балдарды жасап, чачын тегиздеп жөнөтүшөт. Бүгүн биз коноктосмокпуз, өзүбүз кичине чакан бешик той кылмакпыз. Ошол себептен мен балдарымды бул жака алып келдим. Мага көрсөткөн кызматтар аябай жакты, мындан кийин дагы келип турабыз. Мен эки кызымды жана уулумду алып келдим. Уулумдун чачын кыскарттык, улуу кызымдын чачын тармалдаттык, кичүү кызымдын чачын өрдүрдүк. Бизге аябай жакты да, мындан кийин дагы келип турабыз. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Секиев, Нью ТВ.